Учурда Кыргыз Республикасында белгиленип жаткан Кыргыз тили жана Айтматов Аалам аттуу 3 айлыктын алкагында өлкөдөгү бардык мекеме, ишканаларда, уюмдарда иш чаралар уюштурулуп өтүүдө. Алардын арасында Борбордогу №98 орто билим берүүчү мектепте да бир катар саамалыктар өткөрүлгөн. Ошолордун бүгүн жыйынтыктоочу кечеси болуп жатат. Бул кече менен биргеликте мектебибизде өткөрүлгөн кыргыз тили жана адабияты мугалимдеринин 10 күндүк сабактардын декадасынын жыйынтыктоосун биргеликте өткөрүп жатабыз да. Эми бул иш чаранын негизги максаты Чыңгыз Айтматов жана анын чыгармаларын даңазалоо, окуучуларыбызга жеткирүү, мунун түпкү чыгармалардын маанисин туура чагылдырып түшүндүрүү жана коомчулукка өзүбүздүн бир жетишкендиктерибизди көрсөтүүнүн максатында ушул иш чараны уюштуруп жатабыз бүгүнкү күндө. Жетекчинин айтуусунда, мындай иш чараны уюштурууда бир да мугалим, бир да окуучу четте карап турбай, жапатырмак чогуу аракеттенишип, мектеп турмушундагы бардык багыттар боюнча активдүү катышып, өлкөбүздө өткөн мелдештерде алдыңкы орундарды багындыра алышкан. Ошол эле дубал газеталары, дил баяндар боюнча, ачык сабактар боюнча, класстык сааттар боюнча конкурстар жарыяланып, жыйынтыктары чыгарылды. Ошондой эле райондук, шаардык, республикалык кара сунак көргөзмөлөргө катыштык. Атап айтсак, мисалы үчүн, райондук «Дилгир» деп аталган сынактан биринчи орунду алдык. «Шайыр тапкычтар клубу» деп аталган окуучулардын конкурсунан райондук этапта үчүнчү орун, экинчи орун, шаардык этапта үчүнчү орунду камсыз кылышты. Ошондой эле сүрөт көргөзмөсүндө «Чыңгыз Айтматов жана чыгармалары» деп аталган сүрөт композициясы даярдалган. Мына ошол композицияны Гапар Айтишев атындагы көргөзмөгө алып барып, эң чоң жакшы деген баага татып келишти да. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдык мааракесине карата окуучулардын жардамы менен чакан концерт даярдалыптыр. Сахнада балдар Манас айтышып, Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан үзүндүлөрдү аткарышып, бий бийлешип, улуттук тилибиз, өнөрүбүз даңазаланды. Биз кийимди өзүбүз тиктик, өзүбүз тигип, бияктан президентибиз бизге жардам берип даярдантты. Чыгармаларын окуп, үйрөнүп, бийлеп. Бийди ким үйрөттү силерге? «Кызыл кыял» деген бийди бизди Садабаева Назгүл Темириевна үйрөттү. Мен бул 98-мектептен башталгыч классынын мугалимимин. Төртүнчү А класс кыздарымды бийге, кыргыз бийге даярдадым. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата арналган иш чарабыз буюрса жакшы деңгээлде өтүп жатат. Биздин мугалимдерибиз бир жеңден кол, бир жаккадан баш чыгарып, буюрса, баардыгыбыз жакшы аракет кылдык. Аталган мектепте көп жылдан бери балдарды окуткан, тажрыйбасы мол, дасыккан жана өз кесибин сүйгөн педагогдор эмгектенишет. Алар жаш адистерге кесиптеш жана насаатчы да. Мектеп заман талабына ылайык техникалар менен камсыз болгон: планшет доскалар, компьютердик класстар бар жана лингафон кабинети иштейт. Биздин мектебибизде алдыңкы тажрыйбалуу мугалимдер жетиштүү санда. Алардын бири башталгыч класстардын мугалими Мусабаева Гүлмира Чокеновна. Мына, билим берүүнүн мыктысы, эмгек жолу 40 жылдан ашуун, алдыңкы бир балдарга билим берүүдө өзүнүн тажрыйбасы менен катар акыркы жаңы технологияларды колдонуу менен өзгөчө сабак берген мугалим деп биз сыймыктанабыз. Жалпы эле 98-орто мектептин мугалимдери коллективде, ич арада аябай активдүү, өздөрүнүн билимдери менен бөлүшөт, наставничество, наставник болуп, бизге билбегендерибизди үйрөтүп, башталгыч класстын мугалимдери мыкты деңгээлде. Биздин мектепке күчүбүздүн болушунча күчүбүздү топтоп, мугалимдер болгон нерсе менен билимибизди берип жатабыз. Мына ошондой жаш жеткинчектерге билим берген тажрыйбалуу педагогдордун бири башталгыч класстардын мугалими Гүлмира Мусабаева. Ал 40 жылга чукул билимин мугалимдик кесибине арнап, балдарды окутуп келе жатат. Мугалим болуу анын бала кезинен эңсеген кыялы болуптур. Мен өзүмдүн кичине бөбөктөрүм бар эле, ошолордун баарын эле мектепке аз калганда, алар 6 жашка чыгып, ушу быйыл биринчи класска кирет дегенде эле, ошолордун баарын «Сен окуп жазганды билишиң керек, окушуң керек, жазышың керек» деп эле баарын үйрөтчүмүн да. Мектепке алар биринчи класска барганда окуп жазганды билип барышчу. Үйдөгү мугалим болгон турбайсызбы? Үйдө мугалим болгом да. Анан ошондон кийин эле ошо мугалим болсом деп жүрдүм. 1984-жылы Пржевальскийдеги мамлекеттик педагогикалык институтун, азыр Каракол шаары болуп атпайбы, ошонун башталгыч класстардын мугалими деген адисин бүттүм. Эмгек жолум 1984-жылы, ошол эле жылы өзүм окуган мектебимден башталды. Ал Ысык Көл областынын Тоң районундагы Баканбаев айылындагы Баканбаев мектебинен баштадым эмгек жолумду. Мугалимдик кесипти өзүңүз тандап атырсыз. Бул ким, бул мугалим? Мугалимдик кесип эми кесиптердин эң түйшүктүү, татаалы жана эң ардактуу, сыймыктуу кесип. Билим, окуу, билим азыгы, билим ырыс азыгы дегендей, мугалим биринчи окуучуларга а тамгасын үйрөтүп, билим, таалим, тарбия берип, шыгын, жөндөмүн ачып, турмуш жолуна салат. Кана, балдар, доскага карайбыз. Сүрөттөн кимди көрүп турасыңар? Төрөкул Айтматов ким болгон? Амина. Албетте, жогорку класстарды окутуу менен кенже класстагы балдарды окутууда чоң айырма бар. Эжекенин айтуусунда, ар биринин өздөрүнө жараша түйшүгү менен кубандырган учуру болот. Жогорку класстын мугалими жана башталгыч класстын мугалими дегендин, алардын эмгегинин ортосунда чоң эле айырмачылык бар. Анткени биз биринчи класска келген балдарды кенедей ата энесине эркелеп, керек болсо алардын сөзүн укпай жүргөн балдарды кабыл алып окутабыз. Анан башында эми биринчи класста мындай оор эле болот да. Андан кийин акырындык менен ар биринин мүнөзүнө жараша, бирөөнүн мүнөзүн түшүнүп, мүнөзүнө жараша мамиле кылып атып, анан окутуп, үйрөтүп алабыз. Гүлмира Мусабекова буга чейин Бишкектеги №1 гимназия интернатында 30 жыл башталгыч класстын балдарын окутуп, ата энелердин ыраазычылыктарына арзып, бир катар мекемелерден сыйлыктарды жана ардак грамоталарды алган. Ата энелерден урмат сыйына, алкыштарын алдым. Билим берүү департаментинен, министрликтерден көп эле ардак грамоталарын алдым, сыйландым. Азыр классымда 23 бала бар. 23 баланын биринчи класска былтыр келишкен. Бул биздин айылга Алтын Ордого жаңы мектеп ачылып, мен биринчи классты алдым, биринчи классты окутуп баштадым. Анан биринчи класска келгенде балдардын көбү тең эле мындай садикке барбаган, окуганды, жазбаган, жазганды билбеген балдар эле. Анан ошолордун баарын жарым жылдын ичинде эле нормага жеткизип окутуп, кол жазмасын жаздырып, үйрөтүп эле үйрөтүп алдым балдарымды. Азыр жакшы, экинчи класстын эми башы эле, бирок көп нерсени үйрөнүп калышты. Колдору сулуу, дептерлерин текшерип көрсөңөр болот. Математика сабагынан жакшы, тартиптери жакшы. Менин окуучуларым жакшы. Эми бизге, мугалимдерге, ата энелер сынчы болот эмеспи. Ата энелер билет, мугалимдин эмгектерин билет, ыраазычылыгын билдирет, айтышат. Алтын Ордо конушундагы №98 орто жалпы билим берүүчү мектеп жаңыдан салынып, 2022-жылы 1-сентябрда ишке берилген. Мында 1007 бала окуса, аларга 58 мугалим билим берет. Алты мугалим билим берүүнүн мыктылары. Учурда мектепте ар түрдүү алты ийрим иш алып барат. Алар: IT технологиясы, сүрөт искусствосу, вокал, инсан таануу, волейбол жана карате ийримдери. Бүгүнкү күндө бул спорт ийримдери болгон карате 2 жылдан бери иш алып барып, көп жетишкендиктерге жетишти. Акыркы алты сынактарда байгелүү орундарды камсыздашты. Ошонун ичинде биздин тренерибиз Абсатаров Абдыбек дүйнөлүк биринчиликке өзү катышып, үчүнчү коло байгени камсыз кылды дүйнөлүк чемпионатта. 20 жылдан бери машыгып келем. Төртүнчү курдун, төртүнчү карадан, төртүнчү дандын ээси болом. Бул мектепте баштаганыбызга, ушу мектеп ачылгандан бери баштадык. 20-30 чакты балабыз бар. Жакшы ийгиликтерди көрсөтүп келдик. Нарынга барып, Караколго барып, турнирлерден жакшы ийгиликтерди көрсөтүп келдик. Ар дайым ушул Кыргызстаныбыздын желегибизди башка мамлекеттерде, дүйнө боюнча көтөргөнгө ушу мээнетибизди кылабыз, машыгууну, ушу балдарды тарбиялап, ушу өстүрүп атабыз, буюрса. Канча жаштан канча жашка чейин балдар катышат? Балдар 5 жаштан баштап жогору катыша берет баардыгы. Мына ушундай ийгиликтерди жаратып, мектеп балдарын карате менен машыктырган эки топто ар биринде 15тен бала бар. Дасыккан машыктыруучу спортко катышкан балдардын окуусу да, тартиби да мыкты болорун айтат. Окуусуна аябай дегенде жакшы таасир этет, анткени дисциплина болсо, балдардын жүрүм туруму, сүйлөгөнү, бул спорт менен машыгып жүргөн балдардын көбүнчө бой жүгүртүүсү өзгөрөт, өзүн жакшы сезгенге өзгөрөт, ар дайым шык болот, өзүнө чың жакшы алып жүрөт өзүнө. Айтып кетсем, Рахатбеков Нурсултан деген балабыз, Солтобеков Атай деген балабыз бар, Калдыбаев Дастан деген балдарыбыз бар. Аябай жакшы ийгиликтер көрсөтүп келатат, мындан ары буюрса дагы көрсөтөт деп ойлойбуз. Менин атым Атай, мен алтынчы класста окуйм. Мен бир жылдан уже ашык каратэден машыгам. Мен болсо башында жөн эле кирип көрөйүн деп киргем, анан мага жакты. Ошодон бери болгон көп турнирлерге катышып, ушундай ийгиликтерге жетип атам. Фамилия атым Рахатбеков Нурсултан, бешинчи классмын. Бул форманы биз агайдан заказ кылабыз, баасын билбейм, ата энем билет. Сен качандан бери катышасың? Мурунку октябрдан баштап. Сага жагабы? Ооба, жагат. Үйрөнүп калдыңбы? Ооба, үйрөнүп калдым. Сабактарыңа жетишип атасыңбы? Ооба, жетишип атам. Кандай окуйсуң? Төрткө окуйм. Менин атым Амина, фамилиям Садыкбекова, Бакытбекова. Мен үчүнчү класста окуйм, каратэ барам. Менин братьям самбо барат, дагы также кийинет. Мен жакшы окуйм. Мектепте сүрөт искусствосу боюнча да ийрим бар. Ага сүрөт тартууга кызыккан балдар келишет. Алар мугалим менен бирдикте Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арнап атайын чоң композиция даярдашып, Капар Айтиев музейинде өткөн республикалык көргөзмөгө катышып, жогорку баа алышкан. Бул ийримдин ишин алып барган мугалим үчүн мектептин мактанычы чоң. Мектептин эң бир көркү жүзү болуп турган учурдагы биздин сүрөт жана технология мугалимибиз Иткеев Рахат Көбөгөнович бир республикалык көргөзмөлөрдө, эл аралык көргөзмөлөргө өзүнүн сүрөттөрүн алып чыккан, ошол эле учурда окуучуларды жаңы сүрөт тартууга үйрөткөн эң мыкты мугалимдердин бири. Жогорку технологиядагы тарткан сүрөттөрү менен өзүнүн күйөрмандарын абдан көп тапкан мыкты мугалимдердин бири. Биз бул мугалим менен сыймыктанып турабыз. Технология черчения, сүрөт сабагынан сабак берем. Бизде ИХТ, искусство жагына үйрөтөбүз, черчение жана технология, дизайн жагына үйрөтөбүз. Ошондой эле мектепте бизде балдардын кружогу бар. Кружокко биринчи класстан баштап жетинчи класска чейин катыша беришет. Эгер каалоочулар болсо, алабыз. Эки сменде болот, жумасына 2 сааттан өтүлөт. Эртең мененкилер окугандар түштөн кийин келишет, түштөн кийин окугандар эртең менен келишет. Беш бала отурат, мындан кийин дагы келишет, мындан кийин дагы, анткени мен сабагыма карашым керек, расписаниябыз бар өзүбүздүн. Менин атым Талантбекова Самира, мен бешинчи Б класстан окуйм. Мен өлө сүрөткө кызыгам, жакшы тартам. Биздин агай өлө жакшы тартат, биякта баарын ал өзү тарткан. Ошондой эле айти технологиясы боюнча азыркы учурда 48 бала бюджеттик негизде ошол мектептин ийримине катышып, жаңы технологияларды үйрөнүүнүн үстүндө. Ал эми вокал, бул Таберик балдар борборунан бөлүнүп келген атайын кызматкердин жардамы менен учурда 20га жакын окуучубуз, таланттуу окуучуларыбыз бул багытта билимдерин өркүндөтүшүүдө. Бул кружок мектепке ачылганына быйыл эле ачылды. Буга ачылганына абдан сүйүнүп атам. Окуучулар өзүнүн компьютерди жакшы колдонгонду үйрөнүп атышат. Окуучулар 40 окуучу окуйт пока что. Анан кийинчерээк дагы көбөйөт деп үмүттөнөбүз. Ар бир группада сегизден окуучу, беш группа, ошондо получается 40. Анан окуучулар азыр бизде Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Online Turtle деген биздин өзүбүздүн да бир программабыз бар, окуучуларга атайын ылайыкталган. Дагы көп кызыктуу нерселерди өтүп атабыз. Кызыккандар көппү? Кызыккандар көп. Буларга ата энелер кандай мамиле жасап атат? Булар сабакка келип, анан сабактан сырткары катышкандарына. Ата энелер аябай суранып атышат. Көп ата энелер келип, бизде группабыз толуп калды да, анан келип ата энелер дагы кошумча алып туруңузчу, менин балам келет эле деп атышат да. Анан кээде бир группабызда кээде ашыкча балдар болуп калса, келбей калган балдар болуп калса, ордуна алып өтүп турабыз сабак. Булар канчадан төлөшөт бир айына? Айына акысыз, бекер окуткан үчүн. Ата энелер атайын келип, заявление даже жазып келип, окутуп туруңуз деп атат да. Азыр биз өтүп аткан темалар жаңы технологиялар менен өтүп атабыз, жаңы обновленный приложениялар менен өтөбүз. Бул талапка жооп берет, анткени бүгүнкү күндө сабактардын көбү онлайн форматта же электрондук форматта өтүп атышат. Менин атым Мамаров Адениз, сегизинчи Б класста окуйм. Бияка келе баштаганыма 2 ай болду. 2 айдан бери мен көп нерсени үйрөндүм: клавиатурадан орусча, англисче бат жазганды жана презентация кылганды, процессорлор, материнский платалар кантип иштейт экенин баарын билдим. Үйдөгүлөр бияка катышканыма абдан кубанып жатышат. Мындайча айтканда, үйдөн бияка келбе деген сөздөр жок. Сабак 1де бүтөт, 1де бүтүп, 1:10до кружок башталат, кружокко келем. Агай биз түшүнбөгөн нерселерди түшүндүрүп, бизди кубаттап, астыга үлгүп турат. Биз түшүнбөсөк, бизге түшүндүрүп, жеңил сөз менен түшүндүрөт, түшүнүктүү болуш үчүн. Менин атым Раяна Жакупова, мен сегизинчи класста окуйм. Мен бул кружокко 3 ай уже барып баштадым. Бияктан көп нерсе үйрөндүм: Иллюстратор, WordArt, Canva деген эмелерди, сайтымды үйрөндүм да. Компьютер жөнүндө көп үйрөндүм, кантип жасалат экенин, кантип колдонуш керек экенин бүт баарын үйрөндүм да. Келечекте ким болгуң келет? Айтишник, анан болсо дизайнер. Кызыгасың? Да, ошон үчүн ушул кружокко бардым. Кубанып турам. Агайымдан рахмат айтам, көп көп нерсе үйрөттү, мага поддержка берди. Аталган мектепте өз кесибин кастарлап сүйгөн педагогдор окуучуларды окутуудан, машыктыруудан жана аларга жаңы технологиялар менен иштегенди үйрөтүүдөн чарчашпайт. Тескерисинче, ар бир суроолорго жооп берүүдөн рахат алышат. Анан, албетте, мугалим деген ардактуу кесипти аркалагандарына сыймыктанышат. Мугалим бул мөмөлүү дарак дейт. Мугалим эң бир ардактуу кесиптердин ардактуусу деп айтсак болот, себеби ар бир кесиптин ээси ошол мугалимдин колунан басып атат. Бүгүнкү күндө биздин приоритетибизде ушул жаш муундарга басым жасайлы деген аракет кылып жатабыз. Ушул 58 мугалимдин 35и эң жаш мугалимдер, 3 жылга чейинки эмгек тажрыйбасы бар жаш мугалимдерге кирет. Бирок ошол жаш экенине карабай, өздөрүнүн эмгек жолунда бир жакшы көрсөткүчтөргө жетишип, мектептин алдыга жылышына салым кошуп жатышат. Мына ушундай ар тараптан тегиз өнүгүүнү максат кылган мектептин турмушу ары кызыктуу, ары түйшүктүү. Бар болуңуздар, мөмөлүү даракты кастарлап баккан билим дыйкандары!